2671 гектар. Жалал-Абад облусу боюнча 93000 Мөңгүлөрдү сактоо глобалдык көйгөйүн айланасында айыл чарба министрлиги бардык аракеттерди бириктирип 50 жыл алдыга тапшырма коюуда. Артыкчылыктуу багыттардын бири түшүмдүүлүгү аз жайыттарды өздөштүрүп, токой экосистемасынын аянтын көбөйтүү. Себеби токойлор абанын табын төмөндөтүп, нымдуулугун арттырат. Нымдуулук жаанга, карга айланып, мөңгүлөргө жайыт. Андыктан токойлор Кыргызстанда мөңгүлөрдү сактай турган негизги факторлордун бири экендигин айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков билдирди. Мөңгүлөрдү сактап калуу максатында биз бүгүн токойлаштыруу жана жашыл аянттарды көбөйтүүнү алдыбызга максат кылып койдук. Буну турмушка ашырыш үчүн албетте аянттар керек. Аны мына биз кунардуулугу төмөн жайыттарды трансформациялоонун аркасы менен Кыргызстандагы 500 000 гектар жер аянтты кунардуулугу төмөн жайыттарды Кыргызстандын жарандарына ишмердүүлүк жүргүзгөнгө жол ачып берүү менен биз эң чоң 4 максатка жетебиз деп атабыз. Окумуштуулардын изилдөөсү боюнча акыркы 30 жыл ичинде Кыргызстан өз мөңгүлөрүнүн 30%дан ашкын жоготкон. Мөңгүлөрдүн абалын көзөмөлдөө жана алардын өзгөрүшүнө жетиштүү жооп кайтаруу боюнча иштер жүрбөсө, кыргызстандыктар гана эмес, Борбор Азиянын жашоочулары климаттык качкындардын катарын толуктап калышы мүмкүн. Ошол себептен бул көйгөйдү алдын алуу үчүн бардык тараптар биргеликте иш алып барышы керектиги иш чарада айтылды. Президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров жашыл мурас компаниясын демилгелеп, бактардын санын көбөйтөлү, токойдун аянтын көбөйтөлү деген жумушту баштады. Андан тышкары биздин министрлер кабинетинин иш чара планында ушул көйгөйлөрдү чечиш үчүн көп иш чаралар камтылган. Экоактивист жана фотограф Владислав Ушаков бир топ жылдан бери Кыргызстандын булуңбур чыңгыдырып, кооз жаратылышын, көлдөрдү жана тоолорду сүрөткө тартып келет. Бүгүнкү көргөзмөгө анын негизги суу ресурсу, мөңгүлөр чагылдырылган эмгектери коюлган. Ушаковдун айтымында тоолордогу ак мөңгүлөр жыл өткөн сайын эрип, аянты азаюуда. Без вот этой вот ежегодной снежной шапки ледники начинают как бы основа ледников таять. Жыл өткөн сайын тоолордогу мөңгүлөрдүн аянты азаюуда. Кыргызстанды кыдырып жүрүп климатын өзгөрүп жатканына күбө болуп жатабыз. Маселен, буга чейин ак кар басып жаткан тоолордо быйыл кар жок болуп калышы мүмкүн. Эгерде кар, жамгыр болбосо мөңгүлөрдүн саны кыскарып, дарыяларда суунун көлөмү аз болот. Ошол себептен мамлекет тарабынан бул көйгөйгө көңүл бурулуп жатканы абдан маанилүү. Бул аракеттер менен маанилүү жаратылыш ресурстарын азыркы абалында сактап кала алабыз деген ойдомун. И попытаться хотя бы сохранить то, что как бы сейчас осталось. Биздин келечегибиз мөңгүлөргө жана андан агып чыккан сууларга байланганын түшүнүү зарыл. Мөңгүлөрдү сактоо бир гана мамлекеттин же экологдордун эмес, ар бирибиздин колубузда. Автандил Бактыбеков, Чумо Исманалиев, СТВ.